Маевкадан, центральный жолдун жээгинен 4,5 соток жер участок сатылат. Ушундай чоң Молодая Гвардия көчөнүн жээгинде жайгашкан, туугандар. Под бизнес, бир СТО же бир вулканизация, ушул сыяктуу нерсе ачып колдонсоңуздар болчудай көрүнөт. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Жайгашкан жери Маевка. Сиздер Молодая Гвардия көчө менен келе бересиздер, Маевка дагы бир аз төмөнкү карай келе берсеңиздер, оң жак поле болот, туугандар. Сол жактар болсо мындай катарынан үйлөр жана мондай контейнер, ушуларды көрө аласыздар. Көчө тарабында «Продаю участок» деп номер жазылып турат. Ушул жер бүгүнкү чыгарышта сатылуучу участок болот. Бир аз эле жүрсөңүздөр, уже ал жагы Объездной, туугандар, Объезднойдогу круговой. Участок боюнча айтсак, документ боюнча 4,5 соток, фактически бир 8 сотоктай бар экен, туугандар. Эң эле түндүк чек арасы могу контейнерден бир 3 метрдей бери, болжол менен могу эмеге чейин болуп калат экен. А түштүк чек арасы болсо могу үйүлгөн ташка чейин, туугандар. Жана айткандай, мына бул жакта газоблок чыгарган цех бар экен, туугандар, СТОлор бар экен. Ушул сыяктуу бир под бизнес, СТО, вулканизация же бир цех ачасыздарбы, эми алган адам өзүңүздөр карап көрөсүздөр. Шашылгандар мынакей бул номерге чала бересиздер. Документи боюнча айтсак, кызыл китеп, туугандар, купли продажасы бар, багыты сельхоз назначения, багыты сельхоз назначения. Ошол контейнер менен, жеңил конструкция менен цех, СТОңуздарды салсаңыздар болот, туугандар. Анан батыш чек арасы мынакей бул жака чейин болуп калат. Электр энергиясы бар, туугандар. Анан батыш тарабындагы полялар, чыгыш тарабы центральный көчө, кошуна болсо өйдө тарапта жана ылдый тарабында эле, эки тарабында кошунасы бар экен, туугандар. Баасы 85 000 доллар сурап атыптыр. Дагы машинеге деле алмашуу жолдору каралат экен. Ээсинин номери 0755 27 77 77, 0755 27 77 77. Лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.